Айтылуу акын Аалы Туткучев байкебиздин «Менин атам сеникинен жакшы эле» деген ыры бар. Менин атам сеникинен жакшы эле, адал иштеп, адал тамак тапчу эле, айткан акыл насааттары жакчу эле, барга дагы, жокко дагы бышырды, балдар жейт деп кээ күн ачка жатчу эле. Анда билбейм, интернет не, акча не, учкаштырып минген аты кашка эле. Кулабаска кучактасам атамды, ал жаккансып, алан сайын чапчу эле. Сенин атаң андай эмес, пас неме, эркек качан айфон чукуп жатчу эле. Сендейимди ат чаптырып байгеге, борпоң кылбай бышырыптыр башта эле. Түшүн, уулум, бул сөзүмдү калп дебе. Сен шаардык, ак кол, борпоң, ак дене. Менде күнөө, аяп жүргөн силерди. Менин атам сеникинен жакшы эле, мээнеттенип мекенине жакса экен. Мени тартпай, чоң атасын тартса экен. Үмүтүм бар, мурун чыккан кулактан кийин чыккан мүйүз өсүп ашчу экен.